Баарын маанайы жакшы. Байрамыңыздар менен баарыңыздарды. Биринчи күнү балдардын коргоо, эл аралык коргоо күнү экен. Мына ошо майрамдык маанайга карата биз Бакаян айыл өкмөтүндө азыр Иш-чара майдап атат. Майрамды майрамдап, балдарга эмне, балдарга Кудай ден соолук берсин, узун өмүр берсин. Биздин келечегибиз балдар. Ушу балдардан биз көп нерселерди үмүт этебиз. Балдар ар дайым эң бир жакшы, эң бир бийик даражага жеткен балдардан боло берсин. Айтканыңыз келсин, айтканыңыз келсин. Азыр биздин ошо Нур балдар бакчасынын жетекчиси сүйлөп кетти, ыраазычылык билдиребиз. Мынакей, бул жакта. Сөз шурда, мен ойлойм, биздин келечегибиз бул биздин балдарыбыз. Ошондуктан балдардын укуктарын коргоп, балдар үчүн бир кандай шарттарды түзгөнгө биз аракет кылып атабыз. Рахмат. Чоң рахмат. Жаратуучу Аллах Таалага мактоолор болсун. Эгер ошол Аллах Субханала Таала баардыгыбызды кубанычтабыз. Негизи өзү 1 эле июнь күнү эмес, балдар дайыма 24 саат күнүнө. Мынакей, Бактыяр байке, Аида Курбанова эжелер бир жыл мурун ушул пилотный айыл кылып, ушул областта бизди тандап алып. Майрамдык маанайга карата жакшынакай, мынакей, айыл өкмөтүбүздө бир ийгиликтин бир ачылышы болуп атат, ийгиликтин бир жарыясы болуп атат. Бул коомдук фондду ушул. Айтканыңыздар келсин. Кийинки жылда эле республика боюнча тесттен жакшы жыйынтык алабы. Амин, амин. Биринчи, да, мальчики первые должны. 12ден 24. Ооба, биздин зыйындуу 12 балага тайпалардын ортосунда 10-15 мүнөт тыңдоо болот мугалимдин. Тойдор боюнча да бир суроолор болду. Ооба, күздөн баштап, Кудай буюрса, математикадан дагы, грамматикасынан дагы, кыргыз тилинен. Көзөмөлгө алат, ата энелер барып счет бир айга бир балага английский 650 сом, ошонун ичинде эмен фонддун администрированиясы бар и мугалимдин. Ошон үчүн эң негизгиси ишти башташ керек, иштеп башташ керек. Финансылык колдоо көрсөткөндөр деп She Stars, анан кийин Мастерская счастья деген эки фонд, Назира Мамырова деген эжеге рахмат, ошол эмелердин баарын ошол каржылап беришти. Акча которушкан бул жактан усталарга биз жасаттык да, 10 партага акча бөлүнгөн. А уста бала ушу айылдын эле баласы, Улан деген бала, экөөнү өзүнүн атынан, тиги биздин айылда ушу ачылып атыптыр, биздин да балдар ушу окуйт, буюрса деп, экөөнү өзүнүн атынан берди да. Той чыксын. Кол чабалар. Окуйм же орус тилинен же математикадан окуйм деп келген балдардын көздөрү башкачараак болот болуш керек. Мисалы үчүн, мен 30-40 окуучу. Мектеп менен, коом менен биришти. Ташка.